Кандайсыздар, урматтуу жабык группамдын катышуучулары. Анда эмесе баарыңыздарды көрүүгө чоң кубанычтамын. Негизи эле ошол ар бир адам канчалык деңгээлде өнүгөткөн, канчалык деңгээлде көз карашы кенен болсо, дүйнө таанымы бай болсо, анткени бул дүйнө нейтралдуу чоң болуп атат да. Биздин дүйнөгө болгон көз карашыбыз өтө кыска болуп атат. Ошон үчүн биз башкалар менен конфликтке барабыз, стресс болобуз, обида кармайбыз, таарынабыз, жинибиз келет. Анткени биз жашоону нейтралдуу карай албай атабыз да. Эгер нейтралдуу бийиктиден карасак, ал адамдын ички дүйнөсү, тардыгы, көз карашынын тардыгын көрмөкпүз дагы, эч кандай таарыныч болмок эмес. Бунун баалуулуктары ушундай экен деп коймокпуз, болду. Мен сиздерге эң мындай жаңы ушул адамдын өнүгүүсүн, бул дүйнөдө кантип ийгиликке жетет болот деп жаңы изилдеп баштаганда Наполеон Хиллди окудум, Дейл Карнегини окудум. Анан үчүнчү мага эң чоң таасир берген чоң инсан бул Брайан Трейси болду. Ал Брайан Трейсиндин «Достижение максимума» деген бестселлер китеби бар экен да. Ал кыргызча которулганбы, которулган эмеспи билбейм, бирок орусчасын окудум. Көп жолу онлайн окудум, китеп түрүндө окудум. Акыры Брайан Трейси Бишкекке келди. Филармонияда бир семинар өткөрүп кеткен. Ошол убакытта мен 2014-жыл болчу да. Ошол жылы барып семинарына катышсам, китептерди сатып алыптыр. Бул именно Брайан Трейсинин автографы менен китеп деди да. Бу жерде Брайан Трейсинин автографы турат, өзүнүкү. Бул китепти мен ар бир адамга сунуштайт элем да. Эмнеге дегенде, жөнөкөй физикалык мыйзамдарга караганда еще акылдын, духтун дагы мыйзамдары бар дейт да. Аны ментальный законы деп коет экен. Ошол менталдык закондорду биз көзүбүз менен көрбөйт экенбиз. Биз аны билбей деле өтүп кетиши мүмкүн экенбиз. Ага каршы чыгышыбыз мүмкүн экен, андай болбойт деп. Бирок кантпесек дагы ал закондор бар экен. Эгерде аны билип алсак, аны өз кызыкчылыгыбызга колдонсок, өзүбүзгө эле жакшы болот экен да. Мисал үчүн закон причина и следствие деген бар да. То есть биринчи себеп болот, анын себептин аркасынан натыйжа жаралат деп атат да. То есть бул, конечно, ньютоновский физикалык закон, бирок ошонсо деле көп нерсе ошол себеп менен натыйжанын аркасында болуп атат да. Сиз бир нерсе жададыңыз, анын аркасынан бир нерсе жаралды. Сиз бирдеме деп сүйлөдүңүз, ал сөздүн аркасынан бир нерсе жаралды. Ошон үчүн эгерде сиз натыйжаны оңдойм десеңиз, биринчи себепти оңдош керек да. Эгерде чоң жыйынтыкка жетем десеңиз, азыркы жасап аткан ар бир кадамыңызды оңдошуңуз керек. Күн сайын кандай маанилүү кыймыл аракет жасап атасыздар, ар бир адамга кандай мамиле жасап сүйлөп атасыңар, даже тааныбаган адамга. Мисал үчүн сиз бир адамды капа кылып койдуңуз, бирок ал сиздин инвесторуңуздун бир таанышы болгон же тууганы болгон да. Ал инвестор сизге акча берейин деген, бирок тигил адам менен жолугуп калып, ал ушундай грубый, ал өзүнүн гана кызыкчылыгын ойлойт деп айтып койсо, чоң инвестиция суммадан кур каласыз да. Ошон үчүн ар бир адамга бирдей жакшы мамиле жасаш керек. Ар бир мындай бул маанилүү деле эмес деген кыймыл аракетке мындай бул дагы маанилүү деп ушундай кылдаттык менен көз караш кылыш керек да. Ошон үчүн мен баардыгыңыздарга айтат элем, бул Брайан Трейсинин китебин окуп алыңыздар. Ичинде абдан сонун ментальный закондор бар. И как раз жана подсознание боюнча дагы аябай жакшы сөздөр бар да. Мисал үчүн сиз ойлошуңуз мүмкүн да. Эмне үчүн сиз келечекти кадимкидей мындай оюңузда элестетип түзүп алып, ошол жака аракет кылып жашашыңыз керек. Бул китепте айтып атат, еще как будто ошол болгондой өзүңдүн ички дүйнөңдү, жүрүм турумуңду, ойлогон оюңду, сүйлөгөн сөзүңдү как будто ошол даражага жеткенсип, ошол ролго кир деп атат да. Мисал үчүн сиз $1,000,000 болсо, мен долларовый миллионер болсом деп кыялдандыңыз да. Эми элестетип көрүңүз, чын эле сиздин счетуңузда $1,000,000 болуп калса, сиз кантип өзүңүздү алып жүрөт элеңиз? Кантип бир нерсе сатып алганда өзүңүздү кантип сезет элеңиз? Жолдо баратканда өзүңүздү кантип сезет элеңиз? Адамдар менен сүйлөшкөндө кандай өзүңүздү сезет элеңиз?
ошонун баарын уже азыртадан баштап сезип башташ керек экен да. Сиздин денеңиз, ой жүгүртүүңүз, мээңиздин жанагыл нейрондук связьтары, синапстар ошого акырындан көнө баштайт экен дагы. Көнө баштаган сайын сиздин жашооңузга жанагыл нерсе реалдуу түрдө келе баштайт экен. Сиз кадимкидей көрө албайт экенсиз да, мына именно ушул план менен жетем, именно бул жумушту жасасам жетем деп аны сиз 100% гарантия берип айта албайсыз да. Сиз просто ниет койдуңуз, ошол позицияга келдиңиз, өзүңүздү ошентип сезип баштадыңыз. Анан ар бир колуңузга келген жумушту мыкты аткарып, жоопкерчиликтүү болдуңуз. Сизге мынтип айтты да бирөө келип, сен аябай кыйын кадр экенсиң, сен мага керексиң деп сизди бир жоопкерчиликтүү бир должностька отургузуп койду, же бир проекттин башында коюп койду. Сиз күтпөгөн жактан ошентип жанагы миллионго ээ болуп калышыңыз мүмкүн да. Ошон үчүн бул китеп өтө мындай илимий негизде жазылган. Мына бул колумда турган эле китеп, айтам азыр канчанчы издание, 8-чи издание дейт. 8-чи издание деген бул китеп 8 жолу орус тилинде басылып чыгарылган. Англис тилинде канча жолу басып чыгарылганын биз билбейбиз да. Орусчасында эле 8 жолу басып чыгарылса, демек бул жакшы китеп деген белгини билдирет да. Көп эле китептер бир жолу чыгат, басылып чыкпай да калат ошо бойдончу. Эгер китеп действительно пайдалуу болсо, элдердин жашоосун өзгөртсө, окулуп атса көп, анда бул арт-артынан басылып чыгарыла берилет. Мына менин деле китебим бар, ийгиликти күтпө, аны жарат. Кыргызстанда 4-чү жолу басылып чыгарылды да. Кыргызстанда мен аябай аз эле китеп билем, ошо 4 жолу басылып чыгарылган, именно современный. Мурункуларды айтпайын, конечно, Айтматов, Төлөгөн Касымбеков, жана башка залкарлар, алар сөзсүз түрдө көп жолу басылып чыгарылган. Бирок азыркы заманбап учурда жанагыл ийгилик жолу китеби 4 жолу басылып чыгарылган да. Бул дагы элдерге пайдасын алып келип атканын билдирет. Анда эмесе мен сиздерге ушул сунушту бердим. Достижение максимума Брайан Трейси. Кааласаңыздар YouTube'да деле аудио версиялары бар. Бирок кагаз түрүндө, китеп түрүндө сатып алып, окуп, китеп дептер кармап алып, ошо дептерге мындай баалуу ойлорду жазып турсаңыздар, өзүңүздөргө эле пайдасы тиет. Урматтуу көрүүчүм, эгерде сиздер эксперт, жеке ишкер, бизнесмен же соодагер болсоңуздар, бул сунуш сиздер үчүн. Азыркы жасап аткан товар услугаңыздын оборотун 2 эсеге көбөйтөм, доход, прибыльди эң аз дегенде эле 50%га жогорулатам десеңиздер, анда менин 5 айлык онлайн курсум сиздер үчүн. Сиз товар услугаңызды аныктап, кайсы кардарга сунушташым керек, уникалдуу сунушту мыкты түзүп, дал ошол кардарларга туура сунуштап, оборотуңузду көбөйткүңүз келсе, анда сиздер үчүн 5 айлык онлайн курсту сунуштайм. 15 жылдын ичинде тандалып атып, элдер менен кайтарым байланыш менен иштеп атып, абдан сонун тандалган 50 видео сабактан турган 5 айлык онлайн курс түзүлгөн. 1000 деген адамдар бул курсту окуп, кадимкидей жашоосун жакшы тарапка оңдоп, көз карашын кеңейтип, жан дүйнөсүн байытып, жасап аткан ишин мыкты деңгээлге чыгара алды. Эгерде отзывтар менен таанышам десеңиздер, Instagram баракча Исмаилов Ч дегенге өтүп, жана тегерекчелерде отзыв 1 дегенде окуп чыксаңыздар, бардыгыңыздар көрө аласыздар. Эгерде ушул 5 айлык онлайн курсту алып окусаңыздар, сиздерге дагы мыкты белектерим бар. 5 кагаз китеп түрүндө китептерим белекке берилет. 300дөн ашык жабык эң пайдалуу видео сабактарга доступ ачылат. Андан сырткары мен менен жекеме-жеке офлайн бир консультация алганга мүмкүнчүлүгүңөр болот. Андан сырткары 9 видео сабактан турган өзүңө ишен деген видео курстагы сиздерге белекке берилет. Эң жакшысы бул 5 айлык онлайн курс жеке болот. Ар бир сабактын аягында суроолор болот. Сиздер аларга жооп берип мага жөнөтөсүздөр. Мен текшерип сиздерге кайтарым байланыш берем. Анда эмесе ушул жашоо турмушуңузду бир аз да болсо жакшыртайын, өсөйүн, өнүгөйүн, ийгилик жаратайын десеңиздер, ушул 5 айлык онлайн курс сиздер үчүн. Ушул курстан жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Контакттарды описаниясына тиркеп койдук.